Кызматкердин документке жооп берүүсү. Оң жагында бекитүүчүлөрдүн тизмеси түзүлөт. Бекитүүчүлөрдүн тизмеси аткаруучулардын жооптуу кызматкерлеринен жана резолюция авторунун ичинен автоматтык түрдө түзүлөт. Жыйынтыктоочуну кошуу, керек болсо алып салуу. Кызматкерди тандап, кошуу баскычын басыңыз. Ачылуучу тизмеден кол коюучуну тандаңыз. PDF форматында расмий жооп тиркеңиз. Эгер документ расмий жоопту талап кылбаса, тиркемесиз жооп жөнөтүңүз жана кошумча тиркемелер болсо, жүктөөгө мүмкүнчүлүк бар. Эгерде ал аркылуу жооп болбосо, орто аралыкта жооп үчүн кутучаны белгилеңиз, документтин тилин көрсөтүңүз, жооптор талаасына кыска текстти кошуп, жоопту баскычын басыңыз.